Мамлекет мен үчүн эмне кылды эмес, мен мамлекет үчүн эмне кылдым деген жаштар өсүп келе жатат. Мунаки кыргыз элинин атынан дели ушу умра сертификаты кыргыз элинин батыры Бегиев Эламандын атасы Бегиев Курстанга тапшырып койгонго уруксат этиңиздер дейт да. Анан ушул жерде отурап атасы. Бисмиллахиррахманиррахим. Урматтуу аталар, урматтуу апалар, урматтуу биздин чек арандык айтаргандар, бардыгыңыздарга Алланын рахматы, ырайымы, мээрими тынчтыгы болсун. Аллах Таала баарыбызды жаман көздөн, жаман сөздөн, башкалардын көрө албастыгынан, ич тарлыгынан сактасын. Башка душмандардын бастырып келип кол салгандыгынан сактасын. Аллах Таала коркпогон жүрөктөн, тойбогон нафсиден кабыл болбой калган дубалардан сактасын. Мекенден айрылганча өмүрдөн айрыл деп жап-жаш балдарыбыз кете берди. Ошолордун бардыгын Аллах Таала жайын жаннаттан берген болсун. Анча мынча билип билбей калган күнөөрү болсо Аллах Таала өзү кечирип өзүнүн мээримин алган болсун. Устаздардын сабактарын айтат, урматтуу апалар, шейиттерди өлдү деп айтпагыла, алар тирүү. Урматтуу туугандар, кээ бир адамдар бар экен, бул жашоодо узак жашайт, бирок узак мамлекетке зыян кылып кетет. Кээ бир инсандар бар, жашоосунда аз эле жашайт экен, бирок мамлекет үчүн, жер үчүн эгебейсиз тарыхта ташка таңга басып кеткендей өзүнүн атын калтырып кызмат кылып кетет экен. Ошолордун бири ушул жерде мына апалары турат, аталары турат, ошол инсандардын достору турат. Алар Кыргызстанда, Кудай буйруса, эч качан алардын кандай Чолпонбой батырдын аттары унутулбагандай, кандай Жусуп Абдрахманов, Исхак Разаков мекенди түптөлүшүнө жанын берген болсо, репрессияда курман болгон болсо, булардын аттары да азыр билинбеши мүмкүн мекенди коргогондор. Күн келет 50 жылдан кийинби, 100 жылдан кийинби ушул биздин батырларыбызды, биздин кыргыздар ар дайым эстеген болот. Урматтуу туугандар, Куран бул Алланын китеби, Куран бул Алланын сөзү, Куран бул Алланын акыркы китеби. Ошол жерде айтат, силер бир тууган болуш үчүн бардыгыңар баткенден эле болушуңар шарт эмес. Же Ысык Көл наарындан, же Таластан болушуңар шарт эмес. Иман келтиргендердин бардыгы бир тууган дейт. Ушул жерде аскерди коргойбуз деп өтүп кеткендердин бардыгы бир тууган. Бардыгыбыз бир тууганбыз. Кандай ошолордун ата-энелерин жүрөгүнөн кан аккан болсо, ошол событияларда көрүп биздин жүрөгүбүздөн да кан акты. Бирок мамлекеттин бардыгы келип алтындан да сиздерге үй салып бере турган болсок, бүткүл Кыргызстандагы жакшы сөздөрдүн бардыгын сүйлөй турган болсок дагы, сиздер жоготкон уулдардын ордун биз эч качан толтура албайбыз. Бирок биз ойлойбуз, Кудай буйруса, сиздердин өтүп кеткен уулуңуздар, Кудай буйруса, Кыргызстанда канча мейли ал бизнесмен болсун, мейли саясатчы болсун, мейли ал президенттин үй бүлөсү болсун, мейли кандай гана ким болбосун, ошолордун тынч уктап жатканына, мекендин тынч жатканына сиздин уулдарыңыздар себепкерде. Ошонун эле арасында мынакей ушул жерде чек арачыларга өзгөчө сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Чыныгы эркектер кимдер десе бизден сурайт эле, сураса айтат элек, бул чек араны кайтарган деп. Урматтуу чек араны кайтарган биздин агаларыбыз, инилерибиз, байкелерибиз адамга ыраазычылык билдире албаган Аллага ыраазычылык билдире албайт дейт. Пайгамбарыбыздын достоверный хадиси бар. Бир дагы адам бейишке кирбейт имандуу болмоюнча, бир дагы адам имандуу боло албайт бир бирин жакшы көрмөйүнчө дейт. Өзгөчө ушул мекенди коргоп отурган биздин аскерлерди чын жүрөктөн жакшы көрөбүз. Пайгамбарыбыз дагы айтты, өзүнө каалаган жакшылыкты бирөөгө кааламайын, эч качан ал толук мусулман боло албайт дейт. Өзүбүз кандай эки дүйнөдө бактылуу болгону каалазак, амандыкта болгонубузду каалазак, ата энебиз амандыкта болгонду кааласак, ата энебиз Алланын үйүнө барып ибадат кылып дуа кылганды кааласак, сиздерге да ошол нерсени каалап кетебиз. Урматтуу туугандар, устаздардын сабагынан мен айтып аткан сөзүмдүн азыр 99% максаттамаланган сөздөрү да. Курандан кийин экинчи достоверный китепте Имам Бухари, Имам Бухари деген билесиздер, бул ушу 300 000 жакын хадис билген экен да. Ошонун 750 000 гана китепке түшүргөн экен. Мындай 700-750 000. Ошонун биринчи бетке койгон сөзү бардык амалдар ниетке жараша деген экен да туугандар. Бир күнү бирөө мечиттин алдын шыпыртып аткан экен,
gelip sorağan eken siz nemne kılıp atasız deze ушул зарплатам дактайын деп мечиттин алдын шыпырып атам деген экен. Ар жактан барып бир аксакалдан сураган экен, сиз эмне кылып атасыз десе, мен Алланын үйү таза болсун, адамдар келгенде ушул жак таза болсун, ушул жакта адамдар ибадат кылганда ушул жакта ыңгайлуу болсун деп Алланын үйүн тазалап жатам деген экен. Эртең менен биздин урматтуу аскерлер ниетибизде сиз зарплата алыш үчүн эмес, башка нерсе сиз кызмат өшөсү үчүн эмес, Алланын ыраазычылыгы үчүн менин мекенимдегилерим тынч уктасын, апалар тынч уктасын, ушул жакта жаш балдар тынч уктасын, кан төгүлүп кетпесин. Ушул мекеним тынч жатсын деп эрте менен эрте ушундай ниетиңизди түздөй турган болсоңузчу. Максат устазын сабагында айтат: "Эки көз эч качан тозокту көрбөйт экен. Ал бир көз Алладан коркуп ыйлаган көз, экинчи көз үргүлөбөй мекенди кайтарган көз" дейт да туугандар. Ушул эки көз гана мынакей кыяматта барганда ушул тозоктон эч качан мындай бир запты чекпейт экен, жаман нерсе көрбөйт экен да. Ошолордун эки көздүн бири ушул экен туугандар. Биз жакында эле мынакей Мунарбек мырзадан Алла ыраазы болсун, кичине мекенге кызмат кылайык, сиздерге кызмат кылайык деп атайын мекеден бүгүн учуп келдик. Кайда Оштон азыр сразу кайда ошол жака учуп кетебиз да. Ана калп айтсам Кудай карап турат, сиздердин кылган кызматыңыздарды мекеде мына Мунарбек мырза менен ар дайым сүйлөшүп турабыз. Мен Баткенге өзүм жашоомдо биринчи жолу келип атам. Келгенде башка максатта келген жокпуз, Баткенди көргөндө келген жокпуз, же бирөө мактасын деп келген жокпуз. Максат ошо адамга ыраазычылык айта албаган, Аллага ыраазычылык айта албайт дейт. Сиздерге ыраазычылык айтканы гана келдик да. Мына Мунарбек мырзадан да Алла ыраазы болсун, баягы Бишкекте да жолугуп сүйлөшкөнбүз, кандай кылып иш алып барабыз, эмне кылабыз, мынтебиз дегенде, менин балдарым мындай кылайык, тигинтейик, минтейик, мен балдарыма мындай кылсак болот, тигиндей кылсак болот, минтсек болот, тигинтей, кандай кылып мындай кылабыз, мен балдарым көңүлүн көтөрүш керек, мына жаңы нерсе салынып атат, мындай сенден салынып атат деп мынакей Мунарбек мырзадан да Алла ыраазы болсун, ойлодум да действительно командирлер ушундай болуш керек экен депчи. Кудай буйруса мынакей биз ойлойбуз, эми бул жагын билбейбиз, союздан нары кандай болду, эл саткан башка, жер саткан башка, элди кайтарган башка, эл үчүн өлгөн башка. Иншалла азыр мекен үчүн бул, бөрүгө келдим деген бул, эл үчүн жанымды бергенден келдим деген эле сөз экен да. Эртең дүрк чөө бирдеке боло турган болсо, биз бул жакта тынч уктап жатсак мынакей, бул жакта сиздер согуш болуп кете турган болсо, бул бөрүгө службага келдим дегени мен жанымды бергенден эле келдим мен. Мекеним үчүн өлгөндө келдим мен, ошого дайын болгону келдим деген эле сөз экен да. Бул эмне деген батырлык да? Бул эмне деген батырлык туугандар? Ошон үчүн Алла ыраазы болсун. Зарплатасы 80 миң эмес, 180 миң кылып бере турган болсо дагычы, ар бир кыргыздын бизнесмени, ар бир кыргыздын атуулу, ар бир кыргыздын мекенди түптөгөн, мекени жок болуп кетпешин деп ойлогон жигиттердин бул атуулдук милдети. Эгер мекенди коргогонго күчү жетпесе, мекенди коргоп жаткандарга жардам бериш ар бир кыргыздын милдети туугандар. Мына эгер сиздер чек араны кайтарбаганда бирөөлөр бул жакта бизнесин кайтарып жатат. Тилекке каршы биздин жаш балдар мекен үчүн жанын берип кетти, бирок биздикилер кебилер акчасын бере албай атат, ушуну каржыла албай атат, көңүлүн көтөрө албай атат, келип жакшы сөз сүйлөй албай атат. Тилекке каршы биз кадырын билбей атабыз. Азыр да болсо кечирим сурайбыз биз сиздерденчи, бирок жаштар өсүп келатат. Мамлекет мен үчүн эмне кылды эмес, мен мамлекет үчүн эмне кылдым деген жаштар өсүп келатат. Кудай буйруса сиздердин кылган мээнетиңиздер текке кетпейт. Кудай буйруса биз жаштар менен дагы келебиз бул жака. Ошондо өзүндө эле мынакей Мунарбек мырза жаңы эле иш чара менен биякты көргөзүп чыкты. Мамлекетибизди Алла ыраазы болсун. Ошол эле Камчыбек Кыдырсаевичке Алла ыраазы болсун. Элдер түшүнбөй атат азыр, акчалар каяка кетип атат, бияка кетип атат. Мына өзүбүздүн көзүбүз менен көрүп чыкты. Президентибизге Алла ыраазы болсун. Эгер мекенибиз биз ачка отурсак дагы, мекенибизди биз каржылатып кетебиз. Мынакей жакынкы событиядан биз көрдүк да. Мына ошол эле Пакистан мамлекетинде Максат Дамула менен сүйлөшүп келатканда айтат, жана Саудия мамлекетинде 80% 70% экономиканын ВВП'сы ушул аскерлерге жумшалат экен да. Ошон үчүн биз да ойлойт элем, биз ачка болсок дагы, кара нан менен кара чай ичсек дагы, эң биринчи сиздердин жагдайларыңызды караш керекпиз да. Эң мыкты үйлөр бериле турган болсо чек арачыларга берилиш керек. Эң жылуу сөздөр сүйлөнө турган болсо чек арачыларга сүйлөнүш керек. Эң жылуу кийимдер бериле турган болсо чек арачыларга берилиш керек. Эң жакшы белектер, эң жакшы пенсиялар, эң жакшы зарплаталар бериле турган болсо бул аскерлерге бериш керек да. Болбосо биз жыйнаган дүйнө, биз кылган бизнес эртең душман чаптырып келе турган болсо, талкалай турган болсо бардыгы бир тыйын да. Мамлекетиңен кооп чыгат, бизнесиң менен кошуп кооп чыгат. Ошону биздин жаштар түшүнүш керек болот.
Мамлекеттеле күтө отурабыз, биз да ошончо туугандар колубуздан келишинче биз сиздерге кызмат кылайын деп келдик. Аллах Таала жашооңуздарга, өмүрүңүздөргө береке берсин мынакей. Андан кийин мына ушунча өзгөчө аскерлерге биз билимдүү жаштарды, балдарды окутуп атканбыз компьютерный грамотный себеби кыргыздын ар бир атуулуу мекенге кызмат кылам десе бул сабаттуулук болуш керек, бул дипломат болуш керек. Ошол жакта негизи IT курстар 20 миң, 30 миңден андан жакшы окугандарды дагы Европага чейин, Америкага чыгарга чейин аракет кылып атабыз. Анан кудай буйруса мына ушул жакта Унарбек мырза аскерде кызмат кылгандардын балдарыңыздар болобу, инилериңиз болобу, кудай биз ошол проектте мынакей өзгөчө өтүп кеткен апалардыкына дагы балдары болобу, ошолордун инилери калдыбы, ушул жерде служба кылып аткандар өздөрү окуп албаса да ошолордун инилерин биз бекер окутуп берейик. Кимдин бөлүүдө служба кылган болсо, ким аскерде кызылган болсо, ошолорго эң жакшы условияларды түш бергенге кудай буйруса колубуздан келишинче аракет кылабыз. Ошон үчүн сиздерге Алла ыраазы болсун, апаларыбызга Алла ыраазы болсун. Канча болсо сиздердин көз жашыңыздарга биздин канча сөз сүйлөсөк дагы сиздердин балдарыңыздардын ордун толтура албайбыз да. Бирок канча адамдар бар, мекенди какшатып жок кылгандар бар, канчалардын адамдары максат уздазын сабагын өтөт. Аллах Таала Куранда айтат, ар бир жан өлүмдүн даамын татат. Өлө турган маселе чечилген маселе экен да. Өлүм бул кассаң коолабайт экен, алдыңдан чыгат экен да. Тагдырга жазылган нерсе. Маселе кандай өлөсүң? Элиңди разы кылып, жериңди разы кылып, ата-энеңди разы кылып, ата-энеңдин бетин жер каратпай, элди кызмат кылып, элди коргоп өлөсүңбү? Же уят кылып, мас кылып, авария кылып көрүп атабыз канча деген туугандар. Көрүп атабыз мынакей, канча деген балдары уят кылып, атасын уят кылып, ичип чыгып, клубтан чыгып, авария болуп өлүп атат. Ага караганда сиздердин балдарыңыздар элди жерди коргоп келип атат. Эл үчүн жанын берип, мекенден айрылганча өмүрдөн айрыл деп жанын берип кетип атат. Ошо инсандардан Алла ыраазы болсун, эми кудай буйруса биз ойлоп атабыз мынакей, Унарбек мырза менен сүйлөшкөнбүз баягы аскерлерге кандай бир кызмат кылабыз деп. Унарбек мырза менен азыр бир экипировкабы, бир кышкы кийимдерденби, канча киши болсо сиздерге заказ бергенбиз. Кудай буйруса ал азыр процесс бүтүп атат, Унарбек мырза менен такташып, андан кудай буйруса размерлери менен баардыгын эме кылып туруп, бир айдын ичинде кайсыл убакта бүтүрүп келип туруп, канча бир жарым миллион сомду эсептедикпи, бир миллион үч жүз миң сомду эсептедик. Ошол кийимдердин баарын сиздерге алып келип тапшырып беребиз кудай буйруса. Андан тышкары дагы жыл сайын кудай буйруса сиздерге келип турабыз устаздар менен башка. Мынакей биздин командабызга Алла ыраазы болсун, Азамат мырза, Максат Дамылда, мынакей Карыке, Акбар Кубанычбек эмне деген сөздөр айтылып кетти. Андан тышкары баягы биз ойлогонбуз азыр ошо өтүп кеткендердин эмеси канча, списо канча эле Нурбек мырза, общий 82 э 82лердин ата энелеринин эми мынакей бул жакта эгер балдарыңыздар тирүү болгондо иншалла бул жакта азыр зарплатасын 80 миңге чейин көтөрүптүр. Балким ошо балдардын арманы бар эле, ата энемди бир ошо Алланын үйүнө жиберсем деген бир максаты бар эле. Бул акча арзыбаган дүйнө. Себеби пайгамбарыбыз айткан Кабаны карап туруп, Каба, сен кандай бийиксиң, сен кандай сыйлуусуң, сен кандай урматсың, бирок сага караганда бир мусулмандын каны, жаны, аброю өйдө турат депчи. Кичине болсо дагы бул нерселер эми көңүлүңүздөрдү көтөргөнгө бир ойлойбуз, колубуздан келген ушул нерсе болот депчи. Азыр ушул жака келгенде бирден деп ойлоп атканбыз. Ушу 82 өтүп кеткендин списогун Унарбек мырза менен тактайбыз да. Биз ушул Лидер Умра деген компаниябыз бар. Ошо 82ңиздердин баардыгын бир коштуруп эле, арзы бир ашып кетсе бир 100 миң доллар болот. Ошого баардыгыңыздарды азыр ушул жерден мен ушул сөздөрдү угуп, апалардын ыйын көрүп, бул жактагы Унарбек мырзанын переживаниясын көрүп мына ойлоп атам. Ушул 82ңиздердин баардыгын кудай буйруса биздин компаниябыздын атынан Умрага алып барып келейик. Ошол жерге кудай буйруса биз сиздердин барып келгениңиздерди, жатаканаңыздарды, визаңыздарды, ошол жерде жатканыңыздардын баардыгын биз өзүбүз каржылап алып барып келебиз. Кудай буйруса дамылдан убактыбыз болуп калса дамылда өзү ажы башчы болуп барып келет. Ушу 2004 жылда списоктордун баарын чогутабыз, тактайбыз. Кудай буйруса ошол жерде балдарыңыздарга жакшы дуа кылып, Алланын үйүндө, пайгамбардын шаарында кудай буйруса балдарыңыздар үчүн дуа кылып келесиздер. Аллаху акбар. Ошол жерде иншалла сиздер жакшылап дуа кылып, балдарыңыздардан дуа кылып, бул балким балдарыңыздардын кээ бирлердин максаты бар эле, бирок тилекке каршы ушундай өмүр кыска экен. Ошолордун балдарыңыздардын максатын биз кылган кызматты сиз ойлоңуз, сиздин балаңыз кызмат кылып атат. Баласы өтүп кеткендердин ордуна биз сиздердин балаңыздар болуп барып кызмат кылып келейик иншалла. Андан тышкары мынакей Мурбек мырза менен сүйлөшүп атабыз. Бул жерде аскерде кызмат кылгандарды дагы жыл сайын карап-карап повечеротносту бул жакта дагы кызмат кылып аткандарды дагы тирүү кезинде баркын билип калайык. Ушул жигиттерге дагы карап бир кандай бир уюштуруп жыл сайын келип отурабыз. Өчүрөт менен сиздерге дагы бирден жиберип отурабыз. Азыр бир мындай абрасиясын көрсөтүп коеюн баягы эмени алып келсең Султан. Биз ушундай жасап келгенбиз. Биз өзү компания ачканда
айтканбыз ушул компаниядан түшкөн акчаны элдин керегине иштетебиз, ушунда аскерлер жака, билим билим берүү жагына, спортсмендер, жетим жесирлер жака, бардык жака деп. Анан ар бириңиздерге Кудай буйруса ушундай немеден тапшырабыз азыр, э, Кудай буйруса список менен келип, бул жактан тапшырып кетебиз азырдан бир образ эс. Бул жерде мен баягы бир бардык эле батыр, албетте мен бирок ушул байкенин сөзүн угуп калдым, баягы биздин балдар үйүнө барганда, бара зиярат кылып барганда айтып турду да. Ничего страшного, мен баламды ушул мекенди коргойт деп тарбиялаганмын. Мен баламды жоготкондо ичим ачышпайт. Мен баламды себеп мен сыймыктанып айтам. Мен балам мекенди коргоп өлдү, элин коргоп өлдү, жерин коргоп өлдү. Мындан да өткөн чоң кызмат жок деп байке башын көтөрүп ыйлабай мындай тик туруп мындай гордость өзүнүн мындай сыймыктанып айткан экен. Ошол инибиздин дагы жаткан жери жайлы болсун мынакей кыргыз элинин атынан дели. Ушул умра сертификаты кыргыз элинин батыры Бегиев Эламандын атасы Бегиев Курстанга тапшырып койгонго уруксат этиңиздер дейт да. Анан ушул жерде отурабы атасы. Сиздердин дагы списогуңуздарды алабыз Кудай буйруса. Мында бул жерден апалар, жолукчан апаларды көрүп атам. Алла ыраазы болсун баарыңыздардан. Кудай буйруса ушул 80нин баардыгын эле бир жамот кылып, бир самолет жалдап Кудай буйруса баардыгыбыз бир ибадат кылып келебиз, э. Азыр уруксат берсеңиздер байкеге да бир эки сөз берип коёк, э. Ассалому алейкум, урматтуу жолкерлер, кымбаттуу ата-энелер, жана урматтуу мына бүгүнкү меймандар. Эми Алла Таалам рахмат силерге. Ушуна бир жарым жыл болду. Кудайга шүгүр. Эки айлап, үч айлап мамлекеттеле бизди жоктоп атат. Биз жоктободу, эч нерсе болбоду деп айтылбай жоктоп атат мамлекет. Айыл өкмөт, райондук администрация, областтык администрациялар бүт жоктоп, баары жоктоп атат. Сиздерге да рахмат. Тынч болуңуздар, ишиңиздерге ийгилик. Мына эми дагы барган сайын эми жана өзүңүздөр айтып кетмекчи. Рахмат. Чоң рахмат.